بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم قرغستان جنا قرغستاندن أيمانا سرت قرق بيز دوغواتقان إيطاليا دان دوغواتقان أوروسيا دان دوغواتقان كوريا دان دوغواتقان قزاقستان دان دوغواتقان شوندي эле өлкөнүн ичиндеги угуватқан бардык бир туугандарыбызга Алланын саламын жолдойбуз. Кудай Таалам дайыма жакшылыкты жар кылып, жамандыктан алыс кылган болсун. Баарыңыздарга Кудайым жакшылык оомат берген болсун. Биз өзүбүздүн окуп аткан китебибизди улантабыз. Бул Харис аль-Мухасибидин Рисалатул Мустаршидин туура жолду издегендерге осуят деген багытнама деген китептен баштайбыз. Айтат: "Валайса мин жарихатин ашадда дараран ала аль-абди баъда лисанихи мин самъихи". Адамга өзүнүн мүчөлөрүнөн эң көп зыян келтирген тилден кийинкиси анын кулагы дейт. Адамга кыяматка барганда эң көп жооп бере турган, эң оор келгени бул тили, тилден кийин келе эң оору бул кулак деди урматтуу бир тууганым. Адатта биз тил менен күнөө кылгандан сактанабыз, бирок кулактан сактанбай кое беребиз. Мына ошондой иштерибиз болгон себептен мына ушул кулагы дагы маани бериш керек. Эмнени угуп атам, эмнени кылып атам деген сөз. لأنه أسرع رسول إلى القلب وأقرب وقوعا في الفتنة. Анткени мына ошол кулак дейт жүрөккө эң тез жеткире турган нерсе. Кулактан жүрөккө биринчи кирет, мына ошондой эле фитнага дагы эң тез жеткире турган нерсе, түшүрө турган нерсе мына ушул кулак жана уккан нерсе болуп эсептелет. Демек, урматтуу бир туугандар, кулагыбызга угулуп аткан нерселерди дагы мен айткан жокмун деп такыба киши болуп истигфар айтып олтура бербестен, угулуп аткан сөздөргө дагы кулакка элек коюп, ошондон угулганга мүмкүн болгон адал, мубах нерсени угуп, ал эми арам болгон туура эмес нерселерди укпаганга аракет кылуубуз зарыл болот. وقد ذكر عن وكيع بن الجراح أزرت إمام شافعي الأستاذ أزرت وكيع بن الجراح деген шундай бир аалым өткөн. Бул аалым ким? Албетте бул аалым жөнүндө сөз козгойсок болот. Бул адам имам, хафиз, хадис илиминде имамдардын эң чоң ас-сабит, мухаддис ирак, ирактын мухаддистеринен болот. Абу Суфиан Вакий ибн аль-Джаррах ар-Руаси аль-Куфи. Абу Суфиан Вакий ибн аль-Джаррах. Кунясы Абу Суфиан, аты Вакий ибн аль-Джаррах. Бул адам 129-жу хижри жылы Куфада төрөлгөн жана Меккеден кайтып келатып Куфага, Куфадан Меккеге келатып жарым жолду Ажидан кайтып келатып ошол ажыдан кайтып келатып урматтуу бир туугандар эмне 197 жылы курман болгон бул адам. Бул адам өз убагында эң чоң имамдардан бири болуп имам Ахмад айтат: "Ма раайту ауа лил илми ва ла ахфаза мин вакиин лил хадис". Имам Ахмад мин Ханбал айтат: "Мен дейт имам вакиден ашкан, хадисти көп жаттаган, көп билген, андан дагы көбүрөөк илими бар адамды билбейм" деди. Имам Ахмад, имам Бухаринин устазы, ошол айтат: "Вакий ибн аль-Джаррахтан ашык". Бул имам Шафиинин устазы, урматтуу бир туугандар. "Ва юзакуру бил фикхи фа юхшину" дейт. Аны менен сүйлөсөң, фыктан сүйлөсөң, фыктан эң кыйын болуп чыгат. Ошол эле такыбалы бар, иштихады дагы бар дейт. Жөндөн жөн эч качан бир нерсени сүйлөбөйт дейт. Өз убагында аалым болгон. Кийин айтат урматтуу бир туугандар: "Ва юфти би каул Аби Ханифа". Мына ошол имам Ваки Абу Ханифанын каулун, Абу Ханифанын сөзү менен фатва берген. Ханаф мазхабтын ошол ичинде болгон адам жана имам Шафинин устазы. Демек, имам Шафи, Шафи мазхабтын негизүүчүсүн устазы ошол Абу Ханифанын мазхабында болуп, ошол кишинин сөзү менен фатва берген адам урматтуу бир туугандар. Муну Яхья ибн Маин айтат. Яхья ибн Маин имам Бухари айтат: "Мен дейт бир гана Яхья бин Маиндин астында сүрдөп калар элем, башка эч кимден сүрдөбөйт элем" деп ошол адам айтат. Ваки он фи заманихи кал аузаи фи заманихи. Ваки өз заманында, аузаи өз заманында кандай болсо ошондой аалым болгон. Ма раайт афзала минху, андан кыйынын көргөн жокмун дейт. Бул Ханаф мазхабта эмне кылган адам? Азирети Салим ибн Жунада деген улуг зат айтат: "Жалесту вакиан саб асинин". Мен азирети Ваки менен 7 жыл чогуу олтурдум дейт. Жанында кызматын кылып, ошол кишинин илимин алып жүрдүм дейт. "Фама раайтуху базака
түкүргөнү бир дагы жолу көргөн жокмун дейт. Көрдүңүзбү? Адамдарда жогорку маданият кандай деңгээлде. Адамды баары эле түкүрөт. Бирок ошол түкүрүнүп какырынган адамдар көп болот, а бирок мен 7 жылда бир дагы жолу көзүмө аны түкүргөнү чалдыккан жер жок. Демек түкүргөндө да адеп менен эл көрүнбөгөн жерге барып түкүрөр экен. Вала масса хасатан таштарды колуна алып башка алып ойноп мындай кылганын дагы мен көргөн жерим жок дейт урматтуу бир тууганым. Вала жалеса мажлиса мажлисаху фатахаррак. Ошондой эле бир жерге олтурса, кайра-кайра козголгонун көргөн жокмун. Бир мажлиске олтурган болсо, козголбостон бүткөнгө чейин олтурат эле, эч кандай жата калып, тура калып, кайсалакта андай кылып, мындай кылып. Бул илимдүүлөр арасында, талип илимдин арасында мажлиске олтурганда козголбой отурду, түз отурду, кайсалактаган жок деген баа өтө жакшы баа болуп эсептелет. Вала раайтуху илля мустакбилал кыбла. Мен дайыма кыбланы карап олтурганын гана көрдүм дейт. Эч качан кыблага тетири, урматтуу бир туугандар, олтурган эмес экен. Вама раайтуху яхлифу биллах, жана касам ичкени көргөн эмесмин. Өлүп кетейин, нан урсун, туз урсун, кара түн урсун, тузга сийип берейин, валлахи биллах деп туруп эле катар-катар касам иче бергендер бар. Мына ушул улуу зат бир да касам ичкенин эмне көргөн жокмун деди урматтуу бир туугандар. Мына ошол адам айтат урматтуу бир туугандар, эмнеде айтат Уаки ибн Жаррах? أنه قال سمعت كلمة من مبتدعين منذ 20 سنة ما أستطيع إخراجها من أذني. 20 жыл мурда бир бидатчынын, мубтадинин сөзүн кулагыма кирип калып, 20 жылдан бери ошону жүрөгүмөн чыгарып кое албайм дейт. Бул деген эмне? Бул деген сүйлөп атат экен, мен угуп бардыгын таразалап билип алам деген болбойт. Эгерде кайсыл бир адамды бул бидатчы, бул деген туура жолдо эмес, бул деген өзү мусулман болгон менен ахлул бидаа, бул деген масхаб карманбайт, же болбосо ушундай, же болбосо акыйдабызга туура келбеген, ахлус сунна вал жамаатка туура келбеген иштерди кылат деп аалымдар тараптан бирөөнү бидатчы деп айтылынган болсо ошонун сөзүнө кулак салбаш керек. Анткени бир укканда ичиңизде калып калат, анан кээ бирлер мен угуп көрөм, муну дугам баардыгын угам, анан баарын уккандан кийин мен эмне урматтуу бир туугандар өзүм туурасын тандап алам, жандай эмес. Мына ушул улуу инсан имам айтат, мен 20 жыл мурда бир уккан сөз кулагыма кирип калды, кайсы бир учурда ошол жүрөгүмөн чыкпай жүрүп калды, чыгарыштын жолун таппай калдым деп айтат. Демек урматтуу бир туугандар, жанагыдай жанагы бир чаначы майды бир кумалак, бир карын майды бир кумалак эритет чиритет дегендей ошол кулакка кирип калган таасирин берет. Демек сөз угуп атканда ахлул бидаттарды, муптадилердин сөздөрүн укпаш керек. Алар балким курандан, хадистен деп сүйлөп аткан болушу мүмкүн. Ошондой эле туура эмес улуттук нарт-насилге каршы келген, динибизге каршы келген адамдардын сөздөрүн укпаш керек. Угуп көрөйүн, кантет экен, мен шуга жөө берейин деп кээде мен жанагы менин баракчама жанагыдай акыл бидатта жанагыдай адамдар жамандаган башка кылгандар жазылып калса, мейли пикирин билсе билип коеюн деп өчүрбөй коеюн, бирок ушуну уккандан кийин аларды мен өчүрүп кое турган болдум. Анткени алардын пикирин угуунун кереги жок экен. Биз ошол акыйкатты уга берсек, тууран уга берсек, акыйкат эмести угуштун кереги жок. Анан кээ бир адамдар мен инжилди окуй берем, торатты окуй берем, баарын окуп туруп салыштырып андан кийин чыгарып алам дейт. Азирет Умардын колунан инжилдин бир эки барагын көрүп пайгамбарыбыз алейхиссалам ачуусу келгендигин эсибизден чыгарбашыбыз керек. Демек туура эмес маанидеги сөздөрдү укканга, китептерди окуганга болбойт, ошол баары бир бизге таасир этет. Анткени жакшы китептердин өзүн окуп баштай элекпиз, керек болсо бүтмөк турсун. Ошондуктан келгиле ахли бидаттардын, туура эместердин, туура эмес жолдо жүргөндөрдүн сөздөрүн укпашыбыз керек, аларга кулак салбашыбыз керек дейт. Вакана тааус. Эми Таус деген улуу зат жөнүн, Таус ким урматтуу бир туугандар? Бул табииндердин улууларынын бири болот, чоң мухаддис, чоң факих адам, ушунчалык такво адамдардын бири болгон. Урматтуу бир туугандар, мына ушул адам 40 жыл ажылык кылган, дубасы дайыма кабыл болгон, дубасы көтөргөн колу текке кетпеген ушундай дубасы кабыл болгон адамдардан болот. Бул айтат, бул адам иза атаху мубтадиун садда узунейхи лиалла ясмаа каламаху. Ушул Таус имам чоң аалымга, үлкөн аалым, табииндердин, сахабалардан кийин келе турду табииндердин мырзаларынан болгон аалым, эгерде ахли бидат бирөө келип сүйлөй турган болсо, эки колун эки кулагына салып алып туруп, ошону укпай коет экен, укпай коет экен. Анткени бул аалым, бул таразылап ала турган муштахит аалым, урматтуу бир туугандар. Бул ошол Абу Ханифанын замандашы болгон, Абу Ханифадан дагы жанагындай табииндик даражада кадыр улук болгон адамдардын бири. Абу Ханифа да табии, урматтуу бир туугандар, табиилик даражада андан мындай жанагындай заманы нараагыраак барып такалган себеп. Анткени бул адам 33 жылы туулган, Абу Ханифа урматтуу бир туугандар кайсы жылы туулган? 80 жылы туулган. Демек табииндердин чоңдоруна кошулат. Ошол адам адал арамды, туура туура эмести ажыратып биле турган адам.
ушул адам угуп туруп туура эмести айтып коюшу мүмкүн, билет кадимкидей, бирок ушул дагы жүрөгүмө таасир этип калбасын деп мен уккан акыйкат сөздөр мага жетиштүү. Демек ахыл эл бидатчы, бидатчылардын, туура эмес жолдогулардын адашып жүргөндөн сөздөрүн укпайм деп бирөө келип сүйлөп аткан болсо аны кеттеп кубала албайт да. Эки сөө менен эки кулагынан тыгып туруп качан тиги кетмейинче эки колун эки кулагынан чыгарган эмес экен. Эмне үчүн анын сөзүн укпашы? Урматтуу бир туугандар, мына ушул жерде урматтуу бир туугандар, бир эки айтыла турган маселе, имам Малик айтат, азирет имам Малик айтат: ولا تمكن زائغ القلب من أذنيك فإنك لا تدري ما يعلمك من ذلك. Сен де жүрөгү бузулган, жүрөгү тетири болгон, ахлил бидат болгон, мубтади болгон адамды дейт, сен кулагыңа ага бербе дейт. Кулагыңды туура эмес адамга бербе дейт урматтуу бир тууганым. Анткени сен билбейсиң ал сенин кулагыңа эмнени үйрөтүп коёрун. Жүнүр идишиңи сунуп бере турган болсоң, балким сага сүт куят, балким бал куят, балким балга кошулган уу уюп коюш толук түрдө мүмкүн. Демек өзүң билбеген же анык бидатчы экендигин, туура эмес багытта ахыл сунна эмес экендигин билген адамдарды, туура эмес адамдарды, ал эмес кээ бир адамдар бар урматтуу бир туугандар, мындай бир улутка күйгөн болуп, башкага күйгөн болуп өзүнүн бир максат ишке ашыргысы келгендер бар. Мына ошондойлорду дагы укпаш керек. Анткени ошол адамдар кадимки адамдарга бузукулук берип коюшу толук түрдө мүмкүн. ولقد سمع رجل من الانصار من اهل المدينه شيئا من بعض اهل القدر. Ошол имам Маликтин түшүндө ансарлардан бир адам ахыл бидаттардан бир сөздү угуп алып, ошол сөздү келип жанагы туура жолдогу такыб адамдарга айта бергенде, ушуну сүйлөбөчү десе, кантип сүйлөбөй коем, кулагыма кирип калбадыбы, жүрөгүмө тынчтык бербей атат дейт да. Кээ бир адамдар бар, жакшында жүргөн намаздарга окуп жүрөт, бирок бирөөлөрдүн сабактарына барып, башка барып, анан далил ушундай экен, Абу Ханифа далил билбейт экен, Ханаф мазхаб туура эмес экен, намаз минти окуш керек экен деген сөздөрдү кулагына киргизип алат дагы, аны айткан деле далилин түшүнбөйт, өзү дагы түшүп, анан келип башын оорутуп берет, мунун далили кайсы, мунун далили кайсы деп. Айтсаң далил түшүнбөйт, башканы айтсаң башка түшүнбөйт. Анан ошону менен урматтуу бир туугандар, эмне адам кыжарат болуп жүрө берет. Демек урматтуу бир тууган, сен эмес, мен эмес, улуу инсандар, таби инсандар, сахабаларды көргөндөр ахыл бидат сүйлөп атканда уккан эмес экен. Демек укпашыбыз керек, алардын сабактарына катышпаш керек, укпаш керек, маани бербеш керек. Ошондой эле интернет булактарында ар кандай болуп биздин өзүбүздүн илгертен кармап, атабыбыз кармап келген динибизге каршы болгон, дин карманбаган ар кандай кишилер бар. Аттарын айтсаң дагы эртең чубага жайт деп чыгат. Ошолорду сөздөрүн укпаш керек, жанагыдай бир улутка шек келтиргендердин сөзүн укпаш керек. Аны угуп, аны кайра жарыялап, анан кайра аны сөгүп, ага жооп берген кереги жок. Туура эмес сөздөрдү укпаш керек, кулакты тосуш керек, аларды өчүрүп, алардын баарын жанагыдай эмне өчүргөн абалга эмне киргизип коюш керек. Азирети Маамар айтат: كان طاووس جالسا وعنده ابنه فجاء رجل من المعتزلة فتكلم في شيء. عزلتي طاووس ديت бала сөк олтурганда бир мөтазили болгон бидатчылардан бирөө келип туруп сүйлөп калганда эки колун кулагына салып алып туруп, балам, сен да эки колун эки кулагыңа салып сүйлөгүнүң мунун сөзүн укпа, качан кеткенге чейин деди. Ошентип эң чоң имам, таби имам эки колун кулагына салып алган, баласы кулагына салып алган, тигил адам сүйлөп сүйлөп отуруп кетти дейт. Же сен кет, же биз кетели, бирок сенин сөзүн укпайбыз деп эки колун кулагына салып алды. Демек урматтуу бир туугандар, кулакты сактоо ар бирибиздин мойнубуздагы эмне милдетибиз болуп эсептелер экен. Ошондой эле Мухаммад ибн Сирин деген табииндерден, улуу инсандардан, түш жолуучулардын имамы болгон муабириндердин, ошого бир адам келип, анан тагдыр жөнүндөгү бир туура эмес сөздөр сүйлөп баштады. Билесиңер, тагдыр жөнүндө тема өтө оор тема. Азыр адамдар тагдырга барып шылтап коет, тагдырга жазылган арак ичип аткан турбайынбы, тагдырга жазылган экен ушинтип ооруп калган турбайынбы, анан тагдырга жазылган экен тигиндей болгон турбайбы деп тагдырга шылтоо кылгандай эле, ушу илгери дагы тагдыр маселе оор болгон. Ошентип тагдыр жөнүндө сүйлөп калганда Мухаммад бин Сирин ага дароо бир аятты окуду дейт: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون дейт. Акыйкатта Аллах Таала адилеттүүлүккө, жакшылык кылууга буйруйт жана туугандарга жакшылыкты, жардамды бергенге буйруйт. Ошондой эле уят сөздөрдөн сүйлөгөндөн, шарыятта тыюу салынган, акыл эс тыюу салынган жаман иштерден жана сойкулуктан, зынакорлуктан
алыстағанды буйрып андан тыят силерди. Силерге Кудай Таалам өзүнүн осуят, мосуят, насаатын айтат. Балким ошону угуп силер эмне такыбалыкка келип каларсыңар деген аятты окуп туруп, андан кийин эки колун эки кулагына киргизип алыптыр. Көрдүңөрбү? Ал келген дагы айтты. Кудай мадилеттүүлүккө буйрду. Анткени ушул аяттарда ошол адамдын туура эмес акыйда түшүнүгүнө жооп берилген жооп бар эле. Эки кулагын кулагына салып алып туруп анан айтты дейт. Же кетип кал, же мен кетип калайын деди. Тиги адам айласынан туруп туруп анан кетип калды. Кээ бир адамдар келет, бизге дагы келет, башкаларга келет. Келип туруп мунун айтайын деди. Анан мындай урушуп талашканга чейин барат. Анан биз дагы муну окуганын билбегенбиз, айтыш болушум, анан жеңип коем да андай мындай деп талаш жүргүнчүлөр кездешип калды. Ошондуктан кийин астагфирулла. Кудайым хидаят бербесе, сен кантип хидаят жеткирет элең? Өзүң билген акыйкатты айтып кое бер, ага талашып, ага түшүндүрүштүн кереги жок. Анан Кудай Таала насип кылганынча эмне көрө турганын көрө берет. Урматтуу бир тууганым. Фа фарзу шамми. Андан кийин мурундун парзы, життоонун парзы. Табаун лиссамъи вал басар. Мурундун парзы да урматтуу бир туугандар кулакка жана көзгө ээрчип кетет. Көз менен кайсы нерсени көрө турган арам болсо, ошону жыттаганда арам, кулак менен кайсыны уга турган болсо, ошонун жытын жыттагандагы шарият арам деп эсептелет. Фа куллу ма халла лака истимауху ва назаруху жаза лака шаммуху. Кайсы нерсени сага укканга, караганга уруксат берилсе, ошону жыттаганга болот. Ал эми караганга уруксат берилип, жыттаганга дагы болбойт деген сөз. Азиреті Омар ибн Абдул-Азиз нуағында ошого бир атырап келгенде ал дароо мурду басып алды дейт. Атыр көтөрүп келди, атыр көтөрүп келгенде сага кой болсо жыты келе берет да, жыты келе берет. Анан мурдун басып алды дейт. Анан айтканда эмне мурдуңузду басып атасыз? Бул атыр эми жыты келип атпайбы? Андан бир коюп алып азайтып койгон жериңиз жок дегенде айтты дейт. Эми атырдын жытына башка эмнесин пайдаланасың деди дейт. Ошон үчүн жанагыдай шариятта мындай менин милдетим менчигим эмес болгон, мамлекеттин менчиги болгон нерсенин жыты келген дагы ошону жыттабастан мурдун басып алды. Анткени мамлекеттик бюджеттен келген атайын атырлар келет, ак үйлөрдү майлаш керек, жыттатыш керек, жакшындакай болуп аба сонун болуп туруш керек. Ошону көтөрүп келгенде Умар ибн Абдул-Азиз эмне кылды? Мурдун басып алды. Анда сурашты, эмнеге мурдуңу басып атасыз? Жыт жакшындакай болгон дегенде айтты. Эми ошол жыттан ала турган нерсе жыттоо болгон, ошондуктан мага адал эмес. Ушуну мен алып коюп алсам адал эмес, чөнтөккө салып алсам адал эмес болгондо эле ушул мага уруксат берилбеген жыттаганымда адал эмес. Албетте шарият боюнча жыттаган боло берет, бирок ушул адам ушунчалык деңгээлде өзүнүн такыбалыгын башкаларга көрсөтүп берет. Албетте ар бир падыша, ушундай мындай падышаларыбыз, аалымдар, муфтилерибиз, чоңдорубуз, аксакалдар, эл көзүнө көрүнгөндөр дайыма башкаларга үлгү болуш керек деген маани. Кайсы бир падышанын убагында бир ууру алма уурдап колго түшүп калат. Мен кечээ WhatsApp'тан көрдүм, интернеттен көрдүм. Анан колго түшүп калат дагы, аны падыша алып келет. Алып келип, эмнеге уурдадың десе, так падышам, кечирес, айлам жок кетип мен уурулук кылдым. Мага байлар зекетин бербеди. Бүт бериле турган жакшылыктын бардыгын байлар алып алып, мен кедеймин деп өздөрүнө кедей дешин ачышты. Бирок мен чыныгы муктажга жетпей калдым мага. Ошентип мен албай калдым. Анан алманы уурдап жеген мажбур болдум. Бирок билесиз, менин колумда бир алтын данек бар. Ушул алтын данекти эксе, ошондон дарак чыгып, дарактан чыккан алмалар алтын алма болот дагы. Ал эле сатсаңыз, ар бири алма алтын болуп тура берет дегенде падыша күлдү дейт. Кантип ошондой болгондо өзүң эге эле ошону алтын кылып алат элеңго десе, бирок анын шарты бар дейт. Эч качан уурдабаган, жалган айтпаган, бирөөнүн көңүлүн оорутпаган, казынага кол салбаган бирөө эгиш шарт. Падышам ошондой адамсыз, сиз эгизиңизчи. Сиз уурдаган эмессиз, жеген эмессиз, сиз мамлекеттик казынага кол салган эмессиз, бирөөнү капа кылган эмессиз, сиз салыңыз деди. Падыша ойлонуп карап туруп калды. Өтүп ор маселе. Анан падыша айтты, мен багбан эмесмин деди. Ушу менин баш вазирим багбан, ушул анча мынча көчөт бөчөт эгип кичин эгип жүрөт, ушул эксин деди. Дегенде баш вазир айтты, премьер министр ошол убактагы баш вазир айтыптыр, мен да багбан эмесмин, ушуну бу зам менин вазирим эксин деп. Ошентип олтуруп ак сарайдагылардын бардыгы эге албай, анан падышага келгенде падыша айтыптыр, акыл эстүү падыша да айтыптыр, сенин алмаңын данеги түшүмүн берди. Мына бир динарды бир алтын берип, анан ордодогулардын бардыгы бирден алтынын берип, жанагы ууру алтын менен чыккан экен. Бул эмне деген сөз? Бул деген сөз, урматтуу бир тууганым, ар бирибиз этият болушубуз колдон келишинче. Элди көрүп, эл ушундай кылып атат, ушундай туура экен, же биз төрөлүп көз ачканда ушундай жашоо болуп аткан болсо, ушул система туура экен деп кирип кете бербеш керек. Ар бирибиз алкымыбыздын адал болушуна, таза болушуна сөзсүз түрдө эмне маани беришибиз керек.
Андан кийинки маселе фардул ядейни ва рижлейни. Албетте муну кийинки сабакка калтырар экенбиз, анткени биздин ошол жарым саат убагыбыз өттү. Эми суроо жоопторго орун беребиз, урматтуу бир туугандар. Анан мунагы орозо келатканда, орозого даяргерчилик катарында мен бир нерсеге багыт берер элем. Бул ошол ооз ачканда, эгерде колдон келсе, курма менен ачкан абдан жакшы. Айрыкча ажуба деген пайгамбарыбыз алейхиссаламдын шаарынан келген курма жакшы. Мына борбордук мечитте ошол кудай жолундагы ушундай бир азиз бир тууганыбыз бар, ошол ажуба деген ушундай дүкөн ачыптыр. Ошол жерде Мадинанын өзүнөн келген курмалар бар экендигин көрдүк. Эгерде анткени курма дегенде ошол жана касиеттүү, эгерде кимде ким эрте менен алтын жетин жесе кечке чейин сыйкыр өтпөйт, оор өтпөйт деген курма, мына ошол ажуба деген курма, мына ошол жердин өзүндө. Ошондуктан мындай бир өзүбүз тааныган, билген, кудай жолунда жүргөн, ошондой адамдарга жардам берген, бир туугандарына жардам берген, мындай бир кыйналып өстүргөн бир туугандарын, ошол бир тууганыбыздын дүкөнүнөн барып, ошону иншаалла ажыба курма алсаңар, иншаалла ошол курма силерге жардам берет деген үмүттөбүз. Албетте мусулман мусулманга жардам бериш керек. Мен өзүм ошол окуп жүргөндө компьютер алганда барып туруп, мусулман өлкөсү чыгарган компьютер болсо алчумун, Малезияныкы мисалы үчүн, анткени эмне ошол мусулман түшсүн деп барып алма сураганда сурап алам, алманы кайсыл жерден келген алма деп алам, көлдөн келди, ноокаттан деп салам, элеге кошуна өлкөдөн келди десе, анда башка жок болсо алам, болбосо малым келет. Анткени ошол мен төлөгөн тыйын мен өзүмүн жакын бир тууганыма чөнтөгүнө түшсүн деген маани. Сүт дагы мына ушундай. Сүт алганда дагы барып туруп, бул кайсыл компания чыгарган, ким чыгарган, каяк чыгарган деп туруп, ошого маани берип алыш керек. Патриоттуулук, урматтуу бир тууганым, жөн эле патриот болуп сүйлөгөндөн эмес, балким кылып аткан ишиңен дагы болуш керек. Анткени сенин кылган кайрымдуулугуң биринчи жакын тууганыңа, андан кийин алысыраак ошентип кете турган болуш керек. Демек мына ушул осуятты бул реклама башка дебеңиз, баарыңар да ошол борбордук мечиттин жанындагы, эски борбордук мечиттин жанындагы Москва Гоголь көчө кесилишиндеги ажыба дүкөнүнө чыгарат элем. Ошол жерден алсаңыздар, биринчиден курма, экинчиден өзүңүздөргө сөзсүз түрдө сооп аласыздар деген үмүттөмүн.